Жусуп Баласагын атындагы Кыргыз улуттук университетинин Сүлүктүүдөгү Башрапов атындагы Гуманитардык экономикалык институтунун орто кесиптик билимдери бөлүмү. Биздин адистиктер бул жөн гана диплом эмес, келечекте суроо талапка ээ боло турган кесиптир. Бул жерде ар бир студент өз кызыгуусуна ылайык кесип тандап, сапаттуу билим алууга мүмкүнчүлүк алат. Биздин окуу жай сапаттуу билим берүү менен бирге мобилдештирүүнү ишке ашырып келет. Кыргызстандын эң алдыңкы университеттерине барып, тажрыйба алмашып, дүйнө таанымын кеңейтип келишет. Алыскы аймактан келип билим алам деген жаш абитуриенттерибизге батир издеп кажети жок, анткени региондон келген абитуриенттерибиз үчүн атайын жатакана каралган. Урматтуу абитуриенттер, биздин окуу жайга тапшыруу үчүн керектүү документтер. Заманбап билим алып, кесипке багыт алуу үчүн бул жерде тажрыйбалуу окутуучулар билим берип, студенттер үчүн бардык ыңгайлуу шарттар түзүлгөн. Мектепти бүтүп, кайсыл окуу жайга тапшырууну билбей жатасыңбы? Анда биздин окуу жай сени күтөт. Биз үчүн эң туура тандоо ушул окуу жай болду. Сен да бизге кошулуп, ийгиликтүү келечекке кадам ташта. Орто кесиптик билим берүү бөлүмүндө 11-классты аяктаган абитуриенттер жалпы республикалык тесттин жыйынтыгы менен кабыл алынып, 1 жыл 10 ай окушса, тогузунчу класстын базасына тапшырган абитуриенттер сынаксыз кабыл алынып, 2 жыл 10 ай ийгиликтүү билим алып, дипломго ээ боло алышат.